Өлүп турганда жанагы курмуска Сулайман алейхисаламга кайрылып айтат: «Эй, пайгамбар, сиз бирөөгө зулум кылуудан коркпойсузбу?» – дейт. «Акыреттен коркпойсузбу?» – дейт. Дегенде, баягы кумурскадан бул сөздү уккандан кийин Сулайман алейхисалам эс болуп калат. Бир аз ушуна келгенден кийин айтат: «Эй, кумурска, сага зулум кылып коюптурмун, мени кечиргин», – дегенде, кумурска айтат: «Менин үч шартым бар. Эгер сен үч шартты кыла турган болсоң, мен сенден ыраазы болом». Анан айт анда дегенде, «Биринчи шартым, – дейт, – үйүңө бир сурамчы келип кала турган болсо, аны кол кайтарба. Бирөө бир нерсени сурап келе турган болсо, аны кайтарба, куру кайтарба. Экинчиси, бул дүйнөдө жашап жүргөн учурда текебер болбо. Жашап жүргөн учурда текебер болбо». Азыркы учурда ушундай болуп калды. Бир аз эле байлык, кичине нерсеге илинип калсак, эмне болуп калды? Жакабыз көтөрүлүп, өзүбүздөн кийинге карабай калдык да. Үчүнчүсү, эгерде сенден жардам сурап бере турган болсо, жардамыңды аяба. Ушул үч шартты аткара турган болсоң, мен сенден ыраазымын деди. «Макул, мен ушул шартты аткарам». Анан кумурска ыраазы болду. Эми бул кумурсканы караңыз, зулум кылып коюп, кумурска нааразы болду. Азыркы учурда мусулманмын, пайгамбардын үммөтүмүн деп туруп, анан зулум кылып атпайбы. Ошондуктан, урматтуу мусулмандар туугандар, ушул бирөөгө, бир мусулманга зулум кылып коюудан Кудай Таала алыс кылган болсун. Жана дагы бул темада сырткары айта кетип турган нерсе, урматтуу.